Бул үйлөр Ош шаарындагы Манас Ата муниципалдык аймактык башкармалыгында жайгашып 1958 жылы салынган. Бүгүнкү күндө аталган турак үйлөрдүн эскилиги жетип, авариялык абалга кептелген. Ага катар жашоо шарты дагы жок болуп, коммуналдык кызматтар да каралган эмес. Буга байланыштуу көп кабаттуу үйдүн жашоочулары бийлик өкүлдөрүнө кайрылып, ордуна жаңы турак жай салып берүүнү суранышкан. Жашоочуларыбыз өтө кыйналышты көп жылдан бери. Мен өзүм 33 жылдан бери домком болуп иштеймин. Туалетибиз сыртта 500 метр узакка барабыз. Суларыбыз эшикте. Ошондуктан эки домдо жашаган жашоочулар өтө кыйналып чыгып, мэрияга кайра барабыз. Мэрияга барсак, мэрия макулдугун берди. Бул үйлөрдү бузуп, ордуга кайра салып беребиз деп атат. Бирок ушул жашаган жашоочуларыбыздын ичинен баягы мага даяр үйдү берсин, мен күлүчүнү берип алып чыгып койсун, анан ошол үйлөрдө жашаймын деп макулчулугун бербеген, каршы чыккан кошуналарыбыз дагы көп болуп атат да. Эски үйдүн ордуна жаңы турак жай салып берүү сунушу колдоо тап, бирок ал үчүн бир катар талаптар да коюлган. Анда жашоочулар өз үйлөрүн бошотуп, үйдү бузуу макулдугун бериш керек эле. Деген менен 90% тургундар макулдугун берсе, айрымдары каршы чыгып жатыптыр. 100% жашоочулар макул болсо, биз үйүңөрдү бузуп салып бергенге даярбыз. Үйүңөрдөн чыгып тургула, бошотуп берсеңер 2 жыл 3 жылда салып беребиз деп атат. А бирок ошолордун арасында мына жерде бир 4 жашоочубуз бар. Алар өздөрүнүн кызыкчылыгын пайдаланып, биз мамлекеттен акча алышыбыз керек, мамлекет бизге ашыкча үй бериш керек, анан чыгабыз деп ушунча мына 2 домдо 120 квартира бар да, 120 адамдын тагдырын 4 эле адам кармап келатат. Азыркы тапта аталган турак жайларда 120 батир болсо 400гө жакын тургун жашайт. Алардын көпчүлүгү жалгыз бой аялдар болсо, айрымдары ден соолугунун мүмкүнчүлүгү чектелген жарандар. Алар убактылуу башка жака көчүп кетүүгө шарттары жок экенин айтышып, даяр батир берилсе гана үйдү бошотуп бере тургандыктарын билдиришти. Мен мага мындай даяр дом берсе, жана 3 жыл убакыт ичинде жанагы мен өзүм пенсия алам. 6000 пенсия неге жетет? Аялым иштебейт азыр. Аялым иштебейт иш жерде азыр. Боюнда болгондо. Ошо аялым иштеп атканда мен карап атты. Азыр иштебейт. Мен өзүм мындай жатам да инвалид. Бул жерге Ош шаардык муниципалдык ипотекалык ишканасы инвестор болгон. Алар жашоочулардын макулдугу толук алынса 9 айдын ичинде проект даяр болуп, 2 жылда үй толук курулуп, ачкычтар үй ээлерине тапшырыла турганын билдирди. Ал эми жерди бошотуп берүү бул жашоочулардын ичара макулдугу менен ишке ашаарын айтышууда. Ал жерде үйлөрү действительно аварийный состояние экен. Аны бузуп, кайра оңдоп үй салып бергиле деп кайрылган. Анан барып жашоочулар менен сүйлөшүп, жашоочулардан талабы ошо үйүбүздү жаңылап берсе, санузелдери сыртта экен, элементарный ваннасы дагы жок экен ичиндечи. Анан ошонун негизинде жолукканбыз. Если алар макул боло турган болсо, 9 айдын ичинде проектти даярдап бүтүрөбүз. 2 жыл бул курулуш мөөнөтү 2 жыл, 24 ай. Түшүндүрүп айттым, 2 жылга мисалы үчүн алар бир жака көчүп чыгып турса, үйлөрүн жаңылап бергенге биз даярбыз. Алдыда аталган долбоор ишке ашса, учурдагы жашоочуларга батирлер чарчы метрине карап берилет. Ал эми батирди кеңейтүүнү каалаган жарандар пайысыз 3 жылга бөлүп төлөө шарты менен ала алышат. Буга чейин бул боюнча жашоочуларга түшүндүрүү иштери да жүргүзүлгөн. Ошо жанындагы эле общежитиялар бар экен. Приблизительно бир 5000 сом менен турат экен. Аны дагы сураштырып билдик. 5000 сомдон эми 2 жылга жашап турса, зато үй жаңыланат. Туалет ваннасы ичинде болот. Азыркындай аварийный үйдө болбойт. Кааласа мүмкүнчүлүк беребиз расширениеге. Мисалы үчүн 20 квадрат болсо, кааласа 40 квадрат кылып беребиз. 20 квадрат өздөрүнүн квадратын ала беришет. Андан сырткары биз 20 квадратка төлөп берет акчасын. То есть расширениеге дагы, кеңейтүүгө дагы возможность бар да жашоочулардын. Белгилей кетсек, курулуш, архитектура жана турак жай коммуналдык чарба министри Нурдан Орунтаев өлкөнүн 2 ири шаарында 1950-1960 жылдары курулган эски үйлөр бузула тургандыгын айткан. Министр эски имараттар заманбап сейсмологиялык туруктуулук талаптарына жооп бербей турганын белгилеген. Толбай Бурканбеков, Адилбек Абдакимов, Ош ТВ.